Geçe bir sutka içinde ele Bişkek'te 4 yol kırsığı katıldı. Anda 2 adam nabıt bolup, 2 yol jürgünçü oor jarakat alıp oorukanaga jetkirilgen. Algaçkı kırsık erteng menen Kudayberген bazarının janında boldu. Geçe günü Ден Сәбәпин проспекти менен Патрис Лумумба көчөлөрүнүн кесилишинде белгисиз уна жөө жүргүнчү аялды өлтүрүп сүзгөн. Автоунаанын айдоочусу ошол эле замат изин суутуп качып кеткенге үлгүргөн. Окуя таңкыса жетилер чамасында катталган. Айдоочу качып кеткени менен уна видео тасмага түшүп калган. Сүзгөн унанын фарасынын сыныктарына караганда ал Honda Stream үлгүсүндөгү уна дешет адистер. Учурда шектүү изделүүдө. Кийинки жол кырсыгы экилер чамасында Ден Сяопин жана Фучи көчөлөрүнүн кесилишинде катталган. Окуянын күбөлөрүнүн айтымында Toyota үлгүсүндөгү автоуна жолдо өтүп бара жаткан эне баланы өткөрүү үчүн токтогондо, аны артынан Mercedes унаасы келип сүзгөн. Окуянын натыйжасында 2 жаштагы бала жаракат алып ооруканага жеткирилди. Где-то түшкү убакта Фучика менен бар Брызкулова бурулуп аткан, сол жакта ылдый жакта түшүп аткан, ошо скорый турган көргөм. Милиция элдер топтоп турушкан ошо. Ошо жактан ДТП мигалкалар элдер топтоп турган, ошонусун көрдүм. Ал эми бул Ибраимов жана Баканбаев көчөлөрүнүн кесилишинен дагы бир кырсык катталган. Анда оор жүк ташуучу автоуна 10 жаштагы баланы коюп кеткен. Тилекке каршы наристе окуя болгон жеринен көз жумган. Жаш баланын өлүмүнө себепкер болгон айдоочу эч жакка качууга аракет кылган эмес. Учурда иликтөө жүрүүдө. Ал эми кийинки жол кырсыгы Курманжандатка жана Муса Жалил көчөлөрүндө орун алган. Анда болсо жөө жүргүнчүнү сүзүп кеткен айдоочу качып кеткен. Бактыга жараша адам өлүмү катталган эмес. Кырсыкка кабылган 40 жаштагы киши ооруканага жеткирилген. Белгилей кетсек, акыркы жылдары өлкөдө жол кырсыгынан каза тапкандардын көрсөткүчү өсүүдө. Кайыр Жайлобекова, Манас Бакешев, НТС.